Саламатсыздарбы, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн жалаң 250 сомдон акция болгон спортивный шымдар менен тааныштырам. Лосиналар арасында, бирок материалдары ХБ, азыркы жазгыга кийгенге болот. Азыр чекеден цветтерин көрсөтөм. Ценалары бирдей эле, 250 сомдон болгону. Биринчидеги булар лосиналар, размерлери менен болот: СК, анан 2XLге чейин. Так, МКдан 2XLге чейин бар. Мындай ХБ сонун. Эми буну азыр оронгондор кийсе болот. Мыналар дагы бар, булар дагы размери менен СКдан 2XLге чейин, ошондо 48ден 50, 52ге чейинки размерлер болот. Мындай материалы бир аз калыңыраак, бирок жакшы, акция болуп атат. Мындай цветтери дагы бар, көйнөктөр менен кийгенге жакшы. 250 сом бул дагы. Эми мындай спортивный шымдарга өтөбүз. Булардын материалы өтө салкын, өзүбүз дагы кийип жүрөбүз, өтө салкын жүрөсүздөр. Широкий модель, килот, расцветка мындайлар бар, бежевый цветте. Размерлер булар 42ден баштап 52ге чейинки размер тапсаңыздар болот. Ооба, мындай спортивка шымдар бар. Булар баягындай ХБ, анан манжет, мындай манжеттер менен. Размерлери 46дан 52ге чейин бар дагы. Мындай расцветка цветтери менен. Именно ушундай моделдин өтө көп расцветка цветтери. Бул жакта коричневый цвети бар. Үйгө кийгени же болбосо мындай ишке кийгенге жакшы, удобный, отуруп турганга. Так, мына цветтер бар, мына полоскасы менен экен, 250 сомдон бул деле, но серый цвет. Эң кичинекей размери бир алтынчы класстан, жетинчи класстан жогору кыздарга туура келе берет экен. Мына килот шымдар сонун, ушунусунан мен өзүм дагы кийип жүрөм, аябай салкын. Болгону 250 сомдон. Ошонун эле мына цвети. Бул жакта темный серый, темный серый бар. Булар деле баардыгы 250дөн. Мына кара цвети, кызыл, манжет. Булар дагы баардыгы, булар деле манжет, мына полоскасы менен. Бул модели бөлөкчөрөөк, булардын үстү широкийраак, бир аз толмочураактарга дагы жакшы тура берет экен. Ушул 350 сомдон. Но модель дагы аябай жакшы, модный, футболка, толстовкалар менен кийгенге сонун жарашат. Булар 500 сомдон. Ошонун эле башка цвети. Боковой чөнтөк, азыр аябай кийип атышат ушуну. Булар дагы 500дөн. Булар деле 500. Анан мына жерде мына шым бар, артка илинип калыптыр, өтө сонун шым, полкасика, рубашкалар менен кийгенге дагы жакшы жарашат. Ну, футболкага деле боло берет. 600дөн булар. Мына бул жакта ошол эле спортивка шымдардын түрлөрү. Мына шым жакшы шым, ХБ шым. Еще бул жагы дагы манжет эмес, көйнөктөр менен кийгенге дагы болот. Кызыл цвети бар, бул манжет, 500 сомдон. Ошо бул жакта келип өзүңүздөргө жаккан, каалагандай спортивный шымдар тапсаңыздар болот. Анан килот спортивка шымдар дагы бар, классикалар дагы, аларды да өзүнчө бир видео кылып көрсөтөм. Ноокатта, Круговойдун жанында, Оптима банктын экинчи этажында. Адрес каякта десеңиздер, ушул эле каналыма видео аркылуу көрсөткөнмүн, кандай келет, кайсы тарапта жайгашкан, ошол жактан көрүп алсаңыздар болот. Чыкпайган жок.